палатка деген ошо жерде туруш керек 500 километр наракта көп кылда. Бир байлы бул. Тот приёмный да. Бир байлы. Плюс, плюс мен мына жерде жатамын. Элестет 2 метр. Бул эмне дегениңиз? Бир больнойду, мисалы, бир больнойду 3-тен 4-тен адам алып келип атат. Бул жерге келесе, приёмныйдын ичине бардыгы кирет, контроль жок. Ал контакт болуп кетип атат да алар. Пост туруш керек деген жерден турам. Ооба, пост, МЧСтин балдары турсун. Куда туруш керек? Ошол жерде бир дежурный медбрат, врач турсун. Көзөмөлдөсүн, больной бу, больной. Телефон бар, Кудайга шүгүр. Сен кете бер. Бунуңу мен алып калдым. Керектүүнү телефонду байланышам де. Каталкага сал, алып кел отделенияга же оно машина мне турат. Алып кел машина менен отделенияга. Буга болсо, буга ага болсо ага жаткыр. Ошол жерде эле определение кыл. Онкология болсо, онкология, бияка болсо, бияка определение кыл, кирип кетсин. Эмне үчүн бул рост заболеваемости растет, оказывается, вот причинасы мынакей. Просто можно вот на көрүп көрүш керек экен да. Кандай бул? Иштегени 8 саат болгон, уже 8 саатта уже адам дегидратация болуп, чарчап, ал уже ошол 8 саат буну жин открывает маску и вот это пьет воду. А прямо отделение да? Красная зона. Ошол врач, ошол врач, времяси бүткөндөн кийин ал 8 сааттан смену тапшырат, ошо маскасын чечкен врач бизге келет да, кошулуп жатат. Анан мынакей маякта экинчи вопрос бар жанагыдачы. Эмне үчүн Кыргызстанда врачтар ооруп атат? Потому что красная зона да масканы чечет, ал келет, биякта жүрөт, ошон үчүн внутри общежитие распространяет инфекции. И вот биякта уже врачтар ооруп атат. Болчу. Мына эже, мына. Мускуга. Экинчи вопрос, эмне үчүн Кыргызстанда мына токтобой атат? Инфекциячы. Адамга элементарный эрежелер сакталбайт. Конечно. Мына агай, самые мелкие проблемы это келип туруп, келип кеттик. Эң чоң проблема кылып атат да булар чы. Анан деген жанагы ичине кирип, врачтар жанагы больнойлордун жанында ухаживающийлер болот. Алар без костюма, без респираторной защиты, он обычный маска менен отурушат жанагы жанында чы. Кээ бирөөсү бар, вообще жатып алган. Ошонун жанында чы. Туугандары. Туугандары. Алар деген үйүнө кетет. Үйүнө кеткенден үйүндө дагы 5 адам бар. 4 адам бар. Алар дагы 40 жака кетет. Кирип как положено чыгып жөн больница маалындагыдай эле кирип чыгып атат да. Тамак ашы форма боюнча биякта маселе жок, жатакана боюнча маселе жок. Биякта проблема болуп аткан мынакей азыркы айткан порядок рабочий рабочий порядок биякта ар кандай иштедик, бүт формабыз грязный болду. Чыктык грязный зонага чыккандан кийин чечиндин чечинсең жатат, менден мурунку чечингендердин формалары жатат. Анан мен ошо жерде чечинип атам. Ошо грязныйдан через ветер мага келет да эй. Мыкта врачтар 8 саат иштеп атат. Анан эгерде 8 саат иштегенде ушул смени тапшырыш үчүн дагы 1 саатың кетет. Сен ошондо ар жакта 16 саатын эс алыш керексиң да, чтоб өзүнө келиш үчүн жагай. Сен 16 саатың уже 15 саат калды смени тапшырыш үчүн. Бияка келесиң, чечинип, өзүң жумуш үчүн дагы 1 саат кетет агай. Ошондо сен 14 саатың калды бияктачы. Анан ладно агай, эгерде 6 сааттан, допустим, 6 саат болду деп коюңуз э, эгерде порядок болсо, порядок болсо, ошо ровно 6-да барыш керек да, ровно 6-да тиги смена чыгыш керек. Тиги сменачы. Эгерде 3 сменадан болсо, адам өзү чарчабайт, бодро иштейт эже, агай, иштеген жериң тазалык болсо, это работать приятно агай, бияктан чарчабайсың, оор бияктан иштегендечи агай, 8 саат иштейсиң, шөлтөй болуп чыгасың агай, 8 сааттачы, плюс задержка менен 1 сааттачы агай, 1 саат, 9 саат иштеп чыгып атасың. Анан келгенден кийин анан, конечно агай, бияктан бир күн, эки күн иштегенден кийин уже тияңган заражение келип атат, тияңда турат, тияң, бардак, ушундай условия атачы агай. Врачтарың жакта кырылып атат, врачтар наоборот оорун азаптай эле кайра көбөйүп атпайбы? Мисалы биякта деген могу биздин жанагы медиктер бар го, медиктерчи, мына жаш бала каза болуп калды, бир жаш кыз каза болуп калды, 25-27 бөөнүн жалгыз гана апасы бар экен да, ошол да каза болуп мына өзү дагы ооруп атат азырчы. Эми ошол чоң болуп иштеп аткандар ошого ким жооп берет айтыңызчы, ким жооп берет ошого? Биздин ден саалыгыбызга ким жооп берет? Мисалы үчүн мен балдарыма керек, мен неберелериме керек, мен бул кимдир бирөөнүн жолдошу, бул кимдир бирөөнүн апасы. Маякта азыр 8 сааттан бери иштегендер бар, 8 сааттан бери иштегендер бар. Эртең ушулар адамдар ооруп калса, могу биздин жанагы государствонун бирөө жүрөгү да оорубайт булардынчы. Байкуш гана ата энелеринин жүрөгү ооруйт, анан үй бүлөсүнүн жүрөгү ооруйт да. Ошондуктан тартип, тартип керек. Розун кагылгыла, түшүндүргүлө, кандай элдер түшүнбөсүн. Азыр кырдаалды түшүнүп атат го.
лозунга жазып, осторожно, бул жака мүмкүн эмес. Больнойду гана кабыл алабыз, туугандары токтогула. Вирусту жеңгенде жардам бергиле деп жазып керек да. Адамдар келеткан адамдарчы, порядок бар жерде сразу лёжик. Адамдар түшүнөт. Билеген тамга менен жазып кирип, обсервациядан окудуңар. Салапан монтип турат агай. Көрдүңүз бе ошону? Ошо внимание обратили, да? Жакшылап грамотно жазып туруп бер жактан жанагындай солдаттарды как положено койсок агай формасы менен жанына иттер менен чейин коюп коюлчу агай. Келаткан адам уже түшүнөт, что бияк серьезный иш, ооба тартип бар экенчи агай. Ошол жактан өткөрсүн мынакей агай, тиякта мобилдик машинде турат го. Ошолор алып келсин могулар. Бияка чейин жанагандар кереги жок, бияка чейин келүүнүн агай. Ошол жактан эле адамдарды коюш керек. Терезеден байланышып байланышып учурашып сүйлөшүп ошол жактан кадимдей да агай. Жөнөкөй эле больницада жаткандай эле да бул. Жөн бай обычный больницада эле болуп жатса бул жер. Бияка ошол красный зона болгон эле көрдүм бай курсуз. Приемныйга келгенде ошакта грамотный врач отуруш керек, мындай опытный врач жага. Мисалы биз өзүн спец боюнча хирург, онкологбуз. Биякта деген көбүнчө биякта деген терапевттин эмеси жардамына муктаж болуп айланы, инфекционисттер. Ошактан деген ошакта отуруп приемныйда отурса, все бүттү. Реанимацияга кетти, там амбулаторный условияга кетти, стационарный условияга кетти, болду момундай направление кылыш керек бияктанчы. Вот ошондо биякта бир да адам келбейт, биякта бир адам инфекцияны жугуруп тышка чыгарып кетпейт бияктанчы. Адамдар чыгарбайт элек. Ушундай условия бияка жок, бияка момундай каша, да? Каша бияка.